Бул каварды бир 2-3 күн болду укканым ач. Ошо телефонорго келип абдан сүйүндүм, бирок президентибизге рахмат. Алла ыраазы болсун ушинтип. Эми ошолордун катарында биз эми эмне болуп калайлык эми? Бекер эми мамлекет төлөп бергендечи. Ушул донор эмне болсо эле очередим келсе эле сразу эле пересадка кылдырам. Донор бар, өзүм укам. Бир тууган. Ошо рахмат президентибизге чоң. Алла ыраазы болсун. Мен ушу уккандан бери ушу ажообузга чоң ыраазылык билдирем. Мен 5 жылдан бери алам. Себептен мурун биз алганда өтө кыйынчылыктар көп болду. 3 ай, 4 ай дегенде бюджеттен эмей келет эле. Муну азыр Кудахазымына азыр бир күндө келип атат. Бул дагы мамлекеттин бир адам камкордугу. Муну азыр бекертип атат. Канча адамдын өмүрүн алып калып атат. Эми мына Кудахазда биз дагы ушу ажообузга терең ыраазылык билдиребиз. Ушуну уккандан бери сүйүнүп атат, бекертип атат. Ушу чоң ыраазыбыз ушу. Мына канча адамдарга бекер эме болуп атат. Мурун элдер мына көп кыйналчу эле. Я донор бар Кудай кааласа. Мына балдарым бар. Балдарым бар жок берем дешип атат. Азыр азыр сүйлөштүм мына азырчы. Бул чоң ийгилик да. Ой, бул аябай сонун. Мындага биз жетише албай жүрдүк кочо. Канча жыл аракет кылдым мен 3 миллион менен барып келе албай койдум Түркияга. Акырдан кой дедим. Бул биздин пешенебизге бир Кудай Таалам жазып бериптир. Ден соолугубузду бекем кылат, башыбызды эсен кылат, экономикабызды көтөрөт. Эл журтубуз ынтымакта жашайт, бул жакшы да. Жаш балдар көбөйүптүр. Булардын өмүрү бир 30-40 жылга, 60-70 жылга чейин канчага чейин барат? Аларды ушунда сактап калганга укмуш ыраазыбыз. Президент баардыгы азыр жакшы. Азыркан Абылкан пешенеликте жакшы деп жатат. Кайра келди, кайра укмуш сонун аракеттер. Биз өзүбүз жардам беришибиз керек.